Бұл кадрлар 91-ші жылы көз қарандысыз мамлекеттердің шеріктештігі түзіліп жатқандағы алғашқы қадамдары. Тарықта Белавеш оқиясында істерді құлатшыса, 13 күнден соң дал ұшыл қымышыны түзіп қойған деп айтылып жүреді. Советтер Союзы құлағандан бері көз қарандысыз мамлекеттердің шеріктештігі ұйымы аға мүче өлкілер үшін қызматташының ең эффективті аянчасы болып келе жатады. 30 жылдан ашу уақыттан бері ең башқы бағыты бұл сода экономикалық алақа турасында қызматташу. Бұл реттағы 10 жылдан ашық талқыланып келе жатқан бір маңызды документке қол қойылды, ал еркін сода жүгіртуге байланышты. Демек, мүче мамлекеттерінің бизнес қыла тұрған әрбір жараны күнімдік тұрмышта еркін әрекеттенуісі алдағанша жеңілдеді. Бүгінгі күнде қол қойылған келісім біздің қырғызстандықтар, бүгінгі күнде әрқайсы мамлекеттерде іштеп атады, қызмат беру ошол системалары дағы қазір бүгін Россияның закондарына привилегия алып, біздегілер іштегенге мүмкіншілік алады. Бірақ емі бұл емі ертең емес. Анткени бул эл аралык келишим болгон үчүн ар бир мамлекетте өзүнүн ратификациясы өтүш керек, өзүнүн внутри государственный процедура деп коет. Ошо өткөндөн кийин мен ойлойм, биздин кыргызстандыктар абдан чоң мындай жеңилдиктерди алышат. Дагы бир маанилүү макулдашуу радиациялык мониторингтин маалыматтарын алмашуу боюнча кызматташуу. Калкты радиациялык коопсуздуктун абалы жөнүндө өз убагында маалымдоо маселелерин натыйжалуу чечүү максатында иштелип чыккан. Только что в узком составе мы провели полезный обмен мнениями. Ошондой эле өнөрзөй кооперациясы, маданий гуманитардык тармак, каржы жана кадр маселелери боюнча бир катар чечимдер кабыл алынды. Биздин мамлекеттердин көп тармактуу өз ара аракеттенүүсүнүн ийгиликтүү платформасы ойдон калууда. Ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын маселесине да көңүл бурулган. Тагырагы балдарды дене тарбия жана спорт аркылуу реабилитациялоо мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүү тууралуу. Жемиштүү жана конструктивдүү жумуштун натыйжасы менен Кыргызстан КМШ-дагы өкмөт башчыларынын кеңешинин быйылкы биринчи отурумун ийгиликтүү жыйынтыктады. В узком формате традиционно состоялся обстоятельный. КМШ өкмөт башчыларынын кеңешинин кезектеги жыйыны 2023 жылдын 27 октябрында Бишкек шаарында өтөөрүн сиздер да уктуңуздар деп ойлойм. Бүгүнкү иш-чараны мыкты даярдагандыгы үчүн КМШнын башкы катчысы Сергей Лебедевке жана анын командасына өзгөчө ыраазычылык билдирем. Биздин мамлекеттердин көп тармактуу өз ара аракеттенүүсүнүн ийгиликтүү платформасы ойдон калууда. Сын пикирлерге карабастан КМШ практикалык көз карашын алганда бир катар маанилүү чөйрөлөрдө, айрыкча соода экономикалык байланыштар, жалпы эмгек рыногу, коопсуздук маселелери боюнча биздин учурдагы муктаждыктарыбызды канааттандырууга маанилүү аянча бойдон калууда. Уважаемые коллеги, друзья, я хотел бы добавить несколько слов. Диалогтун жана кызматташуунун мындай форматтары болмоюнча биз мындан да натыйжалуу иштей албайбыз. Жада калса, азыркы деңгээлде боло албайбыз. Андыктан бул Сочиге жөн гана жолугуп, же болбосо эс алуу үчүн келип жаткан жокпуз. Биз жетишкен ийгиликтер дагы алдыда. ЭАЭП жана КМШ интеграциялары бүгүнкү күндө ар кандай деңгээлде. Бирок алардын бирдиктүү максаты жөнгө салуу ыкмаларын жакындатуу жана өнүгүү үчүн жагымдуу шарттарды түзүү. Те документы, которые были подписаны, они очень важные. Жакынкы 3 жылда КМШнын жаштар борборун жарыялоо кабыл алынды. 2024 жылы, тагыраагы келерки жылы бул статус Өзбекстанга берилет. 2025 жылы Азербайджандын Габала шаар алса, 2026 жылы Армениянын Капан шаарын өткөрүлөт. Отдельные слова признательности адресую уважаемому. Айгерим Жаныкова, Руслан Баранен, КЛТР, Сочи шаары.